Ya, qanday Bizde deysiň? var bu zapis ekran. İyi, oşo zapis kılayın da otam atayın Zapis oşo. ekran var bu. Sen üçün zapis kılıp durup oşo YouTube'ga girgizip sağa Hı. jiberiп koyama. Ta qara baştan düşündüreyim. O. Süйлem bizde süйлömdü түзүп атканда süйлömdүн акырына келген мүчөлөр бар да. Süйлömdүн акырына келген мүчөлөр. Алар кайсы экен? Карайбыз. Биринчи, мына мисалы, зат атооч менен сүйлөм бүткөн учур бар да. Зат атооч менен сүйлөм бүткөн учур. Ал кайсы учур? Мына. 이름이 뭐예요? деп суроо беребиз да. 이름이 뭐예요? десе эмне деп жооп бересиң? 이름이 же 무엇입니까? 이름이 무엇입니까? 뭐예요? десек болот да. 뭐예요? Hı. Atın kim? деп суроо берсең эмне деп Atın жооп kim? беребиз? Мисалы, Sonun могу кыз эмне деп жооп берет hı. экен? Sera. Sera yiyor. Sera Sera. 예요. 세라 예요 десе Hı. болот. же болбосо 세라입니다. Sera imni dedi so'ldi. 세라 예요. 예요 дегенде 받침 жок болгон учурга 예요 мүчөсү болду да. Бул мын мүчөсү болуп калат да бизде, а? Мын деп Men которобуз да бул учурдачы. Sera'man. Мисалы, бул сера деген ким? Адам да, бул туурабы? Adam. Adam. Зат атооч, а? Зат атооч. Зат атооч деген ким жана Zaten. эмне деген суроого жооп берген сөздөр, а? Бул жандуу зат экен да. Hı Ошон hı. үчүн сера 예요 деп сүйлөп, сера менен бүттү. Сера 예요 деди. Чонун деп, Hı. мисалы, чонунду да кошобуз да. Мен серамын, Hı. чонун сера 예요 деп туруп точка коебуз. Сүйлөм эмне менен бүттү ошондо? Zat atoç. Зат атооч. Жөн эле биз чонун сера деп койсок болбойт. Чонун сера корей тилинде 예요 мүчөсүн обязательно кошот экенбиз да, сөзсүз. Hı. кийинки ошол эле сера ким экен? 어느 나라 Mi국 사람이에요? 되게 saram. 물어봐라. 어느 나라 사람이에요? 되게 Hı 님요. hı. Qaysi 나라? qaysi jaqdansiz? Qaysi mamlakatdansiz? 사람이에요. 이제 어느 나라 사람입니까? dese de olur. Hı hı. Buna. Ni de cevap verirken bu. Men de aytabız da. Bu dedi Çoğunun men de aytat da. 저는 çoğunun mi국 saram입니다. 이에요. 입니다. 이에요. dese olur da. Oşunda kara. Sülüm emne men büttü kara. Zat atoçmen. Zat atoç menin büttü. Tura. Saram degen bu emne? Saram adam. 아담. 이 아담 деген 김 деген суроого жооп берет да. ошон үчүн бизде 저는 미국 Kim? 사람 деп эле Adam. койсок болбойт да корей тилиндечи. 저는 미국 사람이에요. же болбосо 저는 미국 사람입니다 десе болот да. 입니다. Hmm. 입니다. 저는 미국 사람입니다. 저는 미국 사람이에요. деп туруп айтсак болот экен. Кара. Мисалы көрдүңбү? Зат атоочу менен бүткөндө кайсы мүчө коюлат экен? Мына, бул түйүнү жаздым. 입니다. 입니다. Hmm. 제 болбосо 이에요, 제 예요와 Hmm. 예요. Hmm. мына жерде Mhm. түйүнү чийилип калыптыр могуч, ортосунда жок 예요 менен бүтөт экен ошондо, сүйлөм бүтөт ошондо. Кана дагы жана мисал келтирдик го. Бул эмне деп суроо беребиз да. 이게 Mhm. 뭐예요 деген суроо бар, а? 자, буларды Oh. өчүрүп коеюн. 이게 뭐예요? бул эмне деп суроо беребиz да. ошондо эмне деп жооп бересиң сен? Бир мисал келтирип койчу. 이게 뭐예요? 이게 이게 Paralel ikiye 이게 değsin. 이게 포도입니다. bu 포도입니다. 돌아. 이게 포도입니다. 이게 yok 포도입니다. otor과 포도입니다. 내리세요. Bu üzüm. bul cüzüm. Cüzüm süyle emnemen büttü. Zat atoçmen. Podo zat atoç. Cansız zat bula. Emne деген суроого жооп берген сүйлөммен бүткөн үчүн бизде мүчө имнида болду. имнида Mhm. же Mhm. болбосо ие요 деген суроолорду берет экенбиз. Daha bir misal keltirчи. 이게 뭐예요? немен айт? Помидорду айт. 이게 뭐예요? 이게 이게 토마토입니다. 제 토마토 토마토. 토마토입니다. 이에요. 여보소 제 토마토. 토마토 토마토도 받침 줬게나? 토마토예요. 예요. 돌아. 토마토예요. 작은 misal. 누구 kızdı sırayla atına. 이름이 뭐예요? desem 이름 çok üretken. İrimi 뭐예요? 이름이 뭐예요? 됐어요. 딱. 와, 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 와방.
왕방. 왕방 왕방 이에요. 이에요면 büttü. Zata toşla turao adamdın artık yana 왕방 kim de paçavsa. Kim? 왕방 de. Ki 어느 나라 사람이에요? 저는 중국 사람이에요. 중국. 중국 사람이에요. 카이레레 전화가 사람 degan söylemen büttü. İyeyo bu. Turao. Saram adam da. Kim degan soru. Bu birinchisi. Zata toşmayan söylem bütkönde imnida je iyeyo je yeyo degan müçe koyuladi ekan. Turao. Surov 어, bo'lganda imnida emas, surovni emne? 알아요? bilesingmi? 입니까? Turamda sarымен 어, жазып koyayın. İmnika. İmnika deb koyuyor. Surov bergende ушундай болот. Belki iyeyo yeyoda jovudağı surovsudağı iyeyo yeyo deb жооп бере бересиz. Болгону интонацияны өйдө көтөрүп койсо суроо берип атканда 어, 이름이 뭐예요? 어느 나라 사람이에요? 이게 뭐예요? Бул эмне деп бар мисалы. 이게 뭐예요? деп ошол жооп берет. Кийинки Etiş emi kara. Göңүл бурабыз жакшылап. Кийинки этиш менен бүткөн сүйлөм. Сүйлөм эгер этиш менен бүтө турган болсо, кайсы мүчөлөр кошулат экен этишке? 아요, 오요, Айо, ойо, 이에요, йойо, 네, 요요, 해요. и heyo. Ушул төрт эле мүчө бар да. Бизде ушу корей тилинде ушул эле. Зататошко кошулган мүчөлөр бар. Жанагы айткан этишке кошулган мүчөлөр ушул айо, ойо, йойо, heyo. Сүйлөм мисалы эмне менен бүтөт экен? Карайбыз. Мисалды окучу биринчиде. телевизион을 Ы? 보아요. Айо деп туруп точка койду. Сүйлөм бүттү. Пода деген сөз 음, бул. Пода деген сөз. Көрүү деген сөз. Пода. Биз 그래. телевизионул деген бул телевизор. Ду ыл деген мүчө бул ду деген мүчөсү ды деген мүчөсү өзгөрөт 음, да. Телевизорду пода деп койсок болбойт телевизионул пода болсо кайтып которуп калат. Телевизорду телевизион을 көрүү болуп калат. 그르, 그르. учурчактын мүчөсү айо ойо йойо хейо бул учурчактын мүчөсү да. Эмне болуп калат экен? 음, Телевизионул 좋아요. айо болот экен Буну өткөн сабактарда түшүндүргөм туурабы? Айо ойо йойо хейо мүчөлөр качан кошуларын азыр просто түшүндүрүп атам. Сүйлөм этиш менен бүткөндө сүйлөм этиш менен бүтүп 음, атабы? 음, Пода деген сөз этишпи? 보다. Пайо болуп 어, калды Биз пайо имнида дебейбиз да, туурабы? Пайо 음, имнида деп имнида кайсы мүчө кошулат эле? 입니다. зататошка. Туура. Сүйлөм зататошпу? Пайо деген зататошпу же эмне бул? 야, 에티스. Кандай суроого жооп берет этиш? 에티스. 아, Эмне кылып жатат? Же эмне кылып эмне жатасың? кылды? Эмне кылып жатышат? Учурчакта ошондой суроого жооп бергендерге булар этиш деп аталат да. Так. 아, Түшүнүктүүбү бул этиш менен бүткөн Дагы эмне бир кылып мисалды окуп жатасың койчу. деген суроо жооп береби? Кайсы? Этиш эмне кылып жатасың деген суроого жооп береби? Туура, этиш эмне кылып жатасың деген суроого жооп берет. Не? Ошол эле бир эле, Ооба, мисалы көрүп жатам, угуп жатам, ырдап жатам, бийлеп жатам, жазып жатам, баардыгы этиш болот Аларды бирок жазуу жана негизи болот да, сүйлөмдүн негизи. Жазуу, угуу, кыргыз тилинде деле ошондой учурчак же өткөн чактар кошулбаганда жазуу, угуу, көрүү, тамактануу, спорт менен машыгуу деп айтабыз, туурабы? Бирок корей тилинде м, учурчактыкы ошо биздерде эле кыргыз тилинде эле ып жатам деген мүчө кошулгандай эле бул айо, ойо, йойо, хейолор булардын баардыгы кайсы мүчө экен? Ып жатам деген учурчактын мүчөсү. м, Бул еще келер чакта эле болуп кете берет, аны кийинки сабактарда да түшүндүрөм. Ал жөнөкөй эле, келер чакта эле. Ал пока ып жатам, учурчакты жакшы түшүнүп алалы, ып жатам дейт экенбиз. Кийинки мисал эмне экен? Так, 저는 지금, 예, 저는 지금 운동해요. 운동해요. кантип которосуң? 저는 지금 운동해요. Men hozir sport bilan mashg'ulib жатам. Тура көрүң, спорт менен Mashg'ulib машыгып жатам. жатам деп мүчө heyo болгондо ып жатам деген мүчө да. Бул спорт менен машыгуу деген сөз кандай?
운동 해요. 운동 운동하다. 하다. 운동하다. 하다. 스포츠мен машыгуу. Кыргыз тилинде спортмен машыгуу деп туруп, спортмен машыгып жатам деп өзгөрүп кетет. Бул дагы 운동 хада, 운동 해요 болуп өзгөрөт экен учур жака. 음, Сүйлөм эмне бүттү ошондо? 음, 저는 지금 운동해요. 운동 해요. 해요면 밑에. 해요. 스포츠мен 하다, машыгып, 하다. 운동 하다, 하다мен 엔, бүттү. 하다 өзі. 운동 운동하다. 하다 деген сөзмен бүттү. Спортмен машыгуу деген сөз да бул. Эмне болуп O, экен бул? hı, Этиш бекен? Же hı, зататош hı. бекен? Yetiş. Yok. Maşığı yetiş. Не, машыгуу эмне? Maşığı yetiş. Же зататошпу? Ким жана эмне деген суроого жооп берем. Maşığı yetiş de. Этиш да туура. Тагыраак Kim, айтпайсыңбы? emne 저는 maşığı 지금 koydu. 운동해요. ооба. Мен азыр эмне кылып жатам? Мен азыр спорт менен машыгып жатам, туурабы? Maşığı yetiş. Кийинкиси. Ушундай эле этишке окшош эле сын атооч. Бирок биз түшүнүп алышыбыз керек. Сын атооч деген эмне, а? Сын атооч ушуларды биле албасак, тилди да үйрөнүш кыйын болуп калат. Сын атооч деген бул кандай деген суроого жооп берген сөздөр экен. Сөздөр. Hı hı. Кандай деген суроого жооп берген сөздөр. Ал кайсы? Так, мына мисалы, кандай? Алма кандай экен десем, эмне дедиң сен? Alma kızıl iken. Alma Кызыл деп, şirin iken. ширин, даамдуу, таттуу деп айтабыз. Кандай десе? Даамдуу, таттуу, ширин деп айтабыз. Дагы кийин. Тиги адамдын бою кандай экен? Boyu uzun iken. Узун экен. Узун деген сөз кандай суроого жооп берет? Kanday. Кандай? Узун. Дагы ушундай суроого сөздөр айтчы. Кандай? Ee, bugün pagoda kanday. Bugün hava rayı Ошого kanday жооп. misal üçün de. Аба ырайы кандай O десе? Бүгүн аба ырайы ачык, soğuk. бүгүн суук, ысык деп айтабыз, туурабы? Ошолордун баардыгы сын атооч деп аталат экен. Мисалы, кыз еппыда деген сөз бар. Еппыда. Hmm. Сулуу деген сөз кызды айтып атканда. Бул өзгөрөт. Еппойо деп өзгөрөт. Еппойо деп туруп тошко коюлат. Сүйлөм ушу менен бүтөт да. Кыйожанын тиги кыз Hmm. еппойо, сулуу дейбиз. Э? Hmm.